Урматтуу журналисттер, мунун баардыгы, баардыгыңар билип койгула. Бул жасалма, бийлик тарабынан, жеке Ташиев тарабынан уюштурулган кылмыш иши. Биз мыйзамдык жактан дагы, саясий жактан дагы күрөштү улантабыз. Камчы, угуп кой. Мен сага окшоп эч убакта жалдырап барбайм. Мен эч убакта бийлик менен соодалашкан эмесмин сага окшоп. Аягына чейин мыйзам менен саясий күрөштү улантабыз. Ташиевдин кылганын биз эртели кеч мыйзамсыз, адилетсиз экенин биз далилдейбиз. Экинчи часть, мына ошол экинчи часть менен 5 жыл берип атат. Ал жерде таптак жазылып турат: группа лиц деп. Бир эле киши отурат го, баардыгыңар көрдүңөр, урматтуу журналисттер. Камчы, көзүң көрөбү, бир эле киши отурат бул жерде. Группа жок эч кандай. Кантип экинчи часть менен соттоп атасыңар уялбай? Бул соттун бети жок. Бул бийликтин бети жок. Камчынын бети жок булардын. Бул деген туура эмес жана адилетсиз. Адилетсиз мамлекетте, адилеттүүлүк жүргүзө албаган бийликте эч убакта мамлекетте стабилдүүлүк болбойт, эч убакта жакшылык болбойт. Мунун баардыгы Ташиевдин ойлонуп тапкан бизди жок кылуу боюнча, мени жок кылуу боюнча, телеканалды жок кылуу боюнча гана саясаты, кылмыш иши болгон. Камчы УКМКны пайдаланып атат. Эгерде колуңда УКМКң жок болсо, сенин колуңан эч нерсе келбейт. Сен мени, Таалайды жана башка журналисттерди, саясатчыларды УКМКнын гана күчү менен басып атасың. Колуңда УКМКң жок болсо, сен эч кимсиң, Камчы. Сен ошону билип кой.